Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башчысы Тедрос Гебрейесус COVID-19 жаңы коркунучтуу штаммы пайда болушу мүмкүн экенин эскертти. Бул тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттары жазышууда. COVID-19 бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоодо өзгөчө кырдаалы катары бүтүшү глобалдык коркунучтун аякташын билдирбейт. Коронавирустун жаңы жугуштуу жана өлүмгө алып келүүчү штаммынын пайда болуу коркунучу жогору бойдон калууда, деди Тедрос Гебрейесус. Ал өлкөлөрдү жаңы өзгөчө кырдаалдарга активдүү даярданууга чакырды.